Урматтуу достор, дагы бир Нексия 2, номерлери 06 988 номеринде жайгашкан. Мокрый асфальт, светинде боёлуп, жалтырап турган учуру. Дискалары титан дискалардан, баллондору капкара болуп, клиенттерди өзүнө тартып турат. Ички абалын мен сиздерге көрсөтүп берейин. Ички абалы өтө жакшы, баары законный. Сиденьяларына да мындай чехолдор кадалган. Кайрылсаңыздар болот, сурасаңыздар болот. Баасы 200 канча дедиңиз? 220, кеми бар деди. Артқы абалы дагы өтө жакшы, эч жеринде чызыгы жок. Чалып сурасаңыздар болот. Ассалому алейкум, достор! Дагы бир Нексия 2, күмүш түстүү болуп жалтырап турат. Номерлери жок экен. Дискалар родной дискалар, сыртына жалтыраган каучук дискалар кадалган. 2011 жылы чыгарылган, объем 1,5, расход 6-7 литр, коробка механика дейт. Номерлери 0707 26 26 84, 0551 61 64 61 номерлерине кайрылсаңыздар болот. Ички абалын да мен сиздерге бир сыйрадан көрсөтүп берейин. Охо, ички абалы дагы өтө сонун, сиденьялар дагы таза экен, өтө бир так кир жери дагы жок. Чалып сурасаңыздар болот. Канча деп атасыз, ага? Канча деп атасыз? 170 дейт. Кеми барбы? Кеми бар экен. Барыңыздар, айрылып. Номери дагы бар, эртең понедельник ГАИ иштегенде алып берем. Номери дагы бар дейт, эртең алып берем деп атат. ГорГАИдан, ГАИ иштегенде алып берем деп сиздерге агам убадасын берди. Азыркы мен айткан номерлерге чалып, сурап, сатып алсаңыздар болот. Дагы бир Нексия 2, сары цветте жалтырап турган учуру. Дискалары родной дискалар, сыртынан каучук сыяктуу дискалар кадалган. Нексия 2 дейт. Чыгарылган жылы 2010, расход 1,6, 8, объем 1,6 экен, расход 8-9 литр дейт. Номерлери 0706 05 45 11 номерлерине кайрылсаңыздар болот. Баасы 160 000 сом. Ички абалын мен сиздерге көрсөтүп берейин. Ички абалы өтө жакшы. Баары законный экен. Кайрылсаңыздар болот. Төрт эшигине тең мындай айнек түшүрүп жапкычтары баардыгы иштейт автоматтык түрдө. Сурасаңыздар болот. Арткы абалы дагы өтө жакшы. Чалып, ушул агама чалып сурасаңыздар болот. Мына мен сиздерге дагы бир сыйра номерлерин көрсөтүп берейин. Урматтуу көрөрмандар, Ланос унаасын издегендер дагы болсо, мен сиздерге чыгарып берейин. Мына жанымда турган 5394 номериндеги күмүш түстүү Ланос. Дискалары, охо, титановый дискалар, капкара болуп, негизи машинанын өзүн титановый эле дискалар ачат кооздугун. Корея дейт, механика экен, 1996 жылы чыгарылган, объем 1,5. Номерлери 0776 19 90 90 номерлерине кайрылсаңыздар болот. Ички абалын мен силерге көрсөтүп берейин. Ички абалы дагы өтө жакшы. О, сиденьялары дагы таза экен. Артын дагы мен силерге көрсөтүп берейин. Баасы 110 дейт, 100гө берем дейт. Мына барыңыздар, чалып кайрылсаңыздар болот, сурасаңыздар. Арткы абалы дагы өтө жакшы, эч кандай чызыгы дагы жок, жалтырап турган учуру. Урматтуу көрөрмандар, дагы бир Ланос ак цветте, экөө тең сатылат экен. Экөөнүн тең 150ке берем деп атат, кеми бар экен, сурасаңыздар болот. Чыгарылган жылы 2001, объем 1,3, 7-8 литр. Ички абалын көрсөтүп берейин. Ичи жабык экен, негизинен көрсөткөнгө. Эме кыла албай калдым. Арты дагы өтө сонун. Кооз 64 74 кооз номеринде жайгашкан. Дагы бир Ланос 76 60 номеринде. Бул дагы 150 дейт. Кеми бар, ага, кеми бар экен. Продается дейт. 2001 экен, бул дагы 1,5 экен объему. Номерлери 0557 41 13 10 номерлерине кайрылып сурасаңыздар болот. Бул дагы Ланос. Экөөнүн тең дискалары родной дискалар, сыртынан жалтыраган каучук дискалар кадалган. Дагы бир Нексия 2 зеленый цветте турган учуру. Номерлери 06 514 номерлеринде жайгашкан. Дискалары титановый дискалар, карасаңыздар болот. Баллондору дагы өтө жакшы. Арткы абалын дагы көрсөтүп берейин мен силерге бир сыйрадан. Артында дагы өтө жакшы экен, баардыгы законный. Ички абалын дагы мен силерге бир сыйрадан көрсөтүп берейин. Ички абалы дагы өтө жакшы. Охо. Чыгарылган жылы 2008, объем 1,6, 7,8 расход, коробка механика. 120 000 сом дейт. Кеми бар, ага, кеми бар экен. Эмне дейсиз? Гидроусилитель бар дейт. Дагы бир күмүш түстүү цветтеги Нексия 2, баллондору родной дискалар, сыртына каучук дискалардан кадалган, жалтырап турган учуру. Мен силерге көрсөтүп берейин. Пробег 90 000 деди агам. 2010, объем 1,5, 7,8 расход литр. Номерлери 0999 72 00 96 номерлерине кайрылсаңыздар болот. Коробка механика. Охо, өтө кооз машина экен негизинен, өзүм дагы жактырып калдым. Ички абалы өтө жакшы. Чалып сурасаңыздар болот мен айткан номерлерге. Баасы 210 000 дейт, кеми бар экен. Мады Центр жакта чек сатылат. Баасы кошулар. Урматтуу достор, дагы бир Нексия машинасы, Нексия 1, номерлери 02 640 645 номерлерине жайгашкан. Дискалары родной дискалар экен, сыртынан каучук дискалардан коюлган. Чыгарылган жылы 2006, объему 1,6, 7,8 расход, коробка механика. 557 05 01 01 05 номерлерине кайрылсаңыздар болот. Ички абалын көрсөтүп берейин. Ички абалы өтө жакшы. Стеналары дагы мындай, сыртына защитниктер кадалган. Чалып сурасаңыздар болот. 0706 75 49 37 0706. Баасы канча деп атасыз? Баасы 150, 150 экен, 150 сом деп атат. Кеми бар экен, сурасаңыздар болот. Шаарында.